Сапар Исаков қызматқа шақырылып жатқансып, мен министр болбойым деп төш қақты. Кече қызматтан алынары менен Атамбаевтың Апрель телеканалына жетіп барып, жоғарғы кеңеште болшынша сынға алған Сапар Исаков, мен министр болып іштегені барбайым, мен мұндай позицияда іштегем. Балким уақыт өтсе, ойымды тыныштандырсам, өзімдің пікірімді алмаштырышы мүмкін. Бірок мен позициямды өзгертпей, бір шешім қабыл алғанды жақсы көрем. Мен саясаттан кетпейм деп төш қаға сөйледі. Кул жеймин деп койрукту, кудай билет буйрукту дегенде Исаковты азырынча эмес, балким көпкө чейин эч ким кызматка чакырбасы бештен белгилүү эмес пе. Атамбаев башка чыгырдай баштады. КСДП фракциясы менен жолугушууга депутаттардын тең жарымы келбей койгон соң Атамбаев фракцияны эле эмес, партияны да жоготуп аларын түшүндү көрүнөт. Анан Кыргызстанды 6 жыл бою кемирген жан жөкөрлөрү Исаков, Артыкбаев, Шадиев, Ниязов аны биринчи эле суракта сатып кетишерине көзү жетти окшойт. Ошондуктан пластинканы алмаштырып, коррупцияга каршы күрөштө Сооронбай Жээнбековду колдорун каңкуулай баштады. Ал бул сөздөрдү жалпы элге угуза айтты, бирок өз алдынча калганда Жээнбековду жамандагыла деп көрсөтмө берип, ага каршы багытталган мал алматтык чабуулду каржылап жатканы ырасталабы? Бирок эл деген сокур эмес да, баарын көрүп билип турат. Бишкектин мэри Албек Ибраимов Пош базарындагы өрттүн кесепетинен улам жабыркагандар менен жолугушуп жатып, мени эч ким тааныбашы үчүн дубанага окшоп эски кийимдерди кийип алып эл аралайм. Мен сакалчан, галстугу жок барып, иштер чынында кандай аткарылып жаткандыгын карайм. Ошондуктан менин кабарым жок экен деп ойлобогула деп багынан жарыла кеп баштады. Канчалык деңгээлде дубана болот, ал жагы элге кабарсыз. Чын айттыбы же калп айттыбы белгисиз. Ибраимов жабыртаткан соодагерлерге банктарга болгон карыздар боюнча маселелерге жардам бере тургандыгын айтты. Ал эми ижарачыларга мэриянын фондунан компенсация төлөнө тургандыгын билдирди, бирок суммасын айткан жок. Аткан жебеси оңго тийди дей бергиле. Бийликтин башын мыкчыш үчүн көп аракет керек, болбосо Ак үйдүн төрүнөн орун тийбей калат. Мунун тайнесин таанытам дегендер саясаттын ичегисин далай чубашы керек. Анын сыңарында Өмүрбек Бабанов капут болгон соң дөрүдүм дөрүдүм деп обон созгон топ тез эле Руслан Казакбаевди күмжам кылып таштады. Бешөөнүн ырып бетерге алы келбеди, мурдунан күңкүлдөшкөнү менен туура кепти айта албай жалтакташты. Анын лып этип лидерликке Жыргалбек Турускулов отуруп калды. Жогорку жактан ошондой ишарат болгон соң кыңк деп көрүшсүнчү, өпкөсүн үзүп койду. Ошентип республика фракциясы баш жактагы үчтүктөрдүн катарында кошулат. Андан соң үлкөн портфелдерди талашууга кызуу киришет. Эмнеси болсо да Ак үйдө шахматтык жүрүштөр эми күч алат. Ошондуктан тем эле карап туралычы, бай болгурлар. Акулалар Артыкбаев менен Шадиев неге камалбайт? Эл АКС эмне үчүн 386 миллион доллар Кытай кредитин уурдаган майда чиновниктерди камап, уурулуктун негизги уюштуруучулары Осмонбек Артыкбаев менен Аскарбек Шадиевке тийбегендерин түшүнбөй жатат. Же алар ооз басырык кылып коюшканбы? Тергөөчүлөр: ооба, бизде буларга карата көп суроолор бар. Бирок АКСнин жетекчилеринин уруксатсыз ал акулаларга тие албайбыз деп айтып жатышат. Эмне үчүн башка депутаттарды дароо торго тыгып коюшат да буларга болсо суроо да беришпейт? Же бул экөө бүгүнкү коррупция менен күрөшүп жаткандар менен алтын ат иштерди бөлүшкөнбү? Эл жана депутаттар бул суроолорго жоопту чыдамсыздык менен күтүп жатышат. УКМКны Идрис Кадыркулов Ички иштер министрлигин кайрадан Кашкар Жунушалиев жетектейт. УКМКны буга чейин ушул эле кызматтарда иштеп, орун басарлыкка чейин жеткен Идрис Кадыркулов жетектей турганы маалым болду. Кадыркулов жакында эле мурунку орун басар, азыркы финболдун жетекчиси Болот Сүйүмбаевдин ордуна дайындалган, кесиби боюнча экономист. Ал эми ички иштер министрлигин мурунда бул министрликти жетектеп жакшы иштей албай, коомчулуктун сынына кабылган Кашкар Жунушалиев жетектеме болду. Эмне үчүн? Кашкардан башка татыктуу адам табылбай калдыбы? Улуттук энергохолдингдин башчысы Айбек Калиев жана Жалал Абад шаарынын мэри Саладин Авазов тергөө аяктагыча камакта болот. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук комитети билдирди. Ушундай эле баш коргоо чарасын 1 май райондук соту электр станциялардын генералдык директорунун мурдагы орун басары Жолдош Бекназаровго чыгарды. Эске салсак, аракеттеги мэр жана электр станциялардын мурдагы башкы директору Саладин Авазов баш болгон чиновниктер Бишкек жылуулук электр борборун жаңыртуудагы коррупция боюнча айыпталууда. Жакшылык Матанов: жаман көрсөңөр көрө бергиле. Эркекче айтайынбы, Сапар Исаковду жактагандарды түшүнбөдүм. Алтай эмне кылды? Ырчыларды чогултуп кошуп ырган эле болбосо Калиев, Зилалиев деген бомбаларды жетелеп жүрбөдүбү? Анан каяктагы таза коом? ТЭЦ окуясынан кийин бир кадам таштай албады. Анан каяктагы 40 кадам? Алтай эле иштеди дейсиңер. Ага чейин эмне алайда кой кайтарып жүрдү беле? Ош базар 3 жыл өрттөндү, маршруттук таксилер иш таштады, ТЭЦ бузулду, жол кырсыктары көбөйдү. Давайте калп эле жагалдана бербегилечи. Бир гана ошибка СДПК фракциясынын депутаттарын ишенбөөчүлүк болду. Чындык, жаман көрсөңөр көрө бергиле.